Бахай банк белектер жылы атту акциянын алгачкы жыйынтыктарын чыгарды. 3 айда акцияны шарттарына алайык, акча которуларды жасаган 10 адам эң көп упай топтогон. И хотелось бы им пожелать не останавливаться на достигнутом. Бул жетишкендик менен эле чектелип калбагыла дейт элем. Алдыда башкы байге 700 миң сом турат. Сыйлоо салтанатында Бакай банкынын башкармалыгынын төрагасы Руслан Кагиров жеңүүчүлөргө эстелик белектерди тапшырды. Бул этаптагы эң башкы байгени Жалал Абадтын тургуну алып, ага телевизор жөнөтүлдү. Ал эми экинчи орунга татыган акциянын катышуучусу жеке өзү келип ноутбук алды. Мен Бакай банктан акча которуп баштадым, бирок мындай акция бар экенин билген эмесмин. Кийин мага Бакай банктан чалышты, ушундай ноутбук утуп алыңыз дешти. А келдик, бүгүн ноутбук утуп алыптын. Рахмат Бакай банкка, чоң рахмат. Дагы бүтүшүздөн болду. Мен даже ойлогон эмесмин, оюма келген эмес. Белектер жылы акциясынын ар бир катышуучусу үчүн жеңиш күтүүсүз болуп тур. Андыктан Бакай банктын байгелери абдан жагымдуу болду. Биз Бакай банктын кардарларынан болобуз. Биз бул жогорку деңгээлде кызматты ошон үчүн Бакай банкты тандаганбыз. Биз Год подарков эмесине катышып 4-чү местан утуп алдык. Аябай кубанычтабыз. Күтүүсүз белек болду. Чоң рахмат Бакай банкка. Бул акцияны Бакай банк 1 мартта баштаган. Ага жашы 18 жогору бардык каалоочулар катыша алат. Болгону Бакай банктын филиалдары аркылуу Золотая корона системасынын жардамы менен акча каражаттарын жөнөтүп жана кабыл алуу керек. За каждый 5000 сомов 5000 рублей. Ар бир 5000 сом 5000 рубль, 100 доллар, 100 евро үчүн бир упай чегерилип турат. Акцияда жеңүү үчүн мүмкүн болушунча көп акча которуу же кабыл алуу зарыл. Ал упайлар кошулуп жыйынтыгында эң көп упай топтогондор жеңүүчү болот. Бардык акчалай операциялардын коопсуздугун камсыздап сапаттуу тейлөөдөн тышкары Бакай банк чет өлкөдөгү мекендештерди колдоп турууга аракеттенет. Белектер жылы акциясы дал ушул максатта уюштурулган. Биздин меймандарды колдош үчүн ушундай белектерди беребиз. Биздин мамлекетке 90%ге чейин переводтор келет. Бул биздин мекендештерибиз жиберет. Жөндөн жибербеш үчүн биздин банк белек бериш үчүн ушундай акция өткөрүп жатат. Жарандардын ыңгайлуулугу үчүн бүт өлкө боюнча Бакай банктын 70 филиалы жана сактык кассалары ачылган. Алар тез жана ыңгайлуу тейлөөнү камсыз кылышат. 20 лет в этом году Бакай банку. Быйыл Бакай банкка 20 жыл толду. Биз ар түрдүү кеңири кызматтарды сунуштайбыз. Алардын арасында акча которуу системасы дагы бар. Аны көбүнчө чет өлкөдөгү мигранттар же чет өлкөгө чыккан кыргызстандыктар пайдаланышат. Бул жактан дагы акча жөнөтүшөт. Алардын кимдир бирөөсү билим алуу үчүн келгендер, башкалары саякаттап жүргөндөр. Акциянын жүрүшү тууралуу маалымат Бакай банктын расмий сайтына жайгаштырылат. Белектер жылы акциясынын кезектеги жыйынтыгы сентябрда жарыяланат. Ал эми башкы жеңүүчүнүн ысымы жаңы жыл алдында 25 декабрда белгилүү болот.